16 жашка чейинки балдары бар үй бүлөлөргө 810 сомдон 1200 сомго чейин. Биринчи топтогу майыптарга 2500 сомдон 5500 сомго чейин. Экинчи топтогу майыптарга 2000 сомдон 3000 сомго чейин. Үчүнчү топтогу майыптарга 1500 сомдон 2000 сомго чейин. Ата энесинен ажыраган балдарга 2000 сомдон 3000 сомго чейин. Баатыр энелерге 2500 сомдон 3000 сомго чейин. Улгайган жарандарга 1500 сомдон 2500 сомго чейин. Буга чейин балдарга 4800 алчумун. Азыр андан дагы ошо 50 пайызга көбөйсө, ошо 10 000ге жакын болуп калат. Президент бизге ушунчалык элдин жакшылыгын ойлоп, элди окшондорду, инвалидтерди эме кылганына биз ыраазыбыз. Колдойм да ушул эмечи, жардам беришти. Анткени көп эме акчалар көп жака эле кетип калып атат, бирок ошо бир четинен ошолор да каралган болуп атат. Негизи президентибизге мен ыраазы элем. Рахмат ушундай президентке, рахмат. Жакшы эле болуп атат деп ойлойм.